Жаңа ачылган медициналык пункт жергиликтүү тургундар үчүн жакшы шарттар менен салынды. Бир топ бөлмөгө ылайыкташтырылган эмкана медициналык жабдыктар менен толукталды. ЭКГ аппаратыбыз келди. Бардык условия менен заманбап биздин медицинский оборудованиялар келди. Ар бир комнатабызда кушетка, стол, стул, шкафтар, биринчи жардамга керектүү дарылар, ЭКГ аппараты, детский вес, взрослый вес бардыгы келди. Эмкананын ачылышын жергиликтүүлөр көптөн бери күтүп келишкен. Анткени эскилиги жеткен имарат урап калуу коркунучунда эле. Айылдык кеңештин депутаттарынын чечиминин негизинде жергиликтүү бюджеттен 204 000 сомго дагы ушул короосун көрктөндүрүү, бурс жаткаларды түзүү, башаларды кармоо иштери жасалды. Курулуштун жалпы сметалык баасы 2,5 миллион сомду түзгөн. Долбоор Асанабил кайрымдуулук фондусу тарабынан ишке ашырылды. Асанабил кайрымдуулук уюму бүгүнкү учурда Өшкөл областына 10 ашык заманбап ушул сыяктуу паптарды куруп берди. Жана бул жылы Кудай буюрса 2022-2023 дагы бир ушундай заманбап 5 пап курабыз деп отурабыз. Мындан тышкары 55 ашык орто мектептерди куруп берди, өткөрүп. Бинал мадарис ва бинал мустаусафат, хасатан фи мухафаза. Өткөн жылдын апрель айынан башталган иш туура 1 жыл ичинде бүткөрүлүп пайдаланылууга берилди. Аталган кайрымдуулук фонду өлкө аймагында 120 ашуун бул сыяктуу социалдык жайлардын курулушун каржылаган. Ал эми Көл аймагында 10 эмкана курулуп ишке берилген. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Жортонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.